Мен Кыргыз улуттук кийим-кечектин өкүлдүк мураскору Шаркан Керим. Мана бул биздин кийим-кечек өндүрүү заводубуз. Bundan 3 жыл мурун Аялдар бирлешмесинин жардамы менен биздин өндүрүшүбүздү дагы кеңейтип алдык. Биздин заводубузда азыр 10 канча ишчи кызматчы иштейт. Булар ушул жакын айланадан келген эже сиңдилер. Биздин өндүрүп чыгарып аткан кийим-кечектерибиз мамлекеттин ар кайсы жерлеринде сатылып жатат. Жүргүлө мен ушул заводубузда өндүрүп чыгарылган кийим-кечектерди силер менен тааныштыра кетейин. Кара кыздар, мана бул кийимдин этегиндеги түрүн. Мана бул кыргыздын шырдагынын оюсунан алынган да. Туурабы? Мана жердеги ийрек. Мана ак ийрек зады бар го. Бул кечтиги мына кичинекей ийрек салып койсок дагы батпай берет деп, пакат ушунун шекилин чыгардык. Жакасында бир өзгөчөлүк бар да. Мана таныш илгерки байлардын, падышалардын чапанынын шекили. Кара манеке, мүрөлөрү эгиз. Кыргыздын кийим-кечектеринин эң бир башка улуттар менен өзгөчөлөнүп тура турган жерлери баш кийим. Маселен, мана бул баш кийимди алып айтсак, бул 3 жаштан баштап кыздар той кылыш жашына жеткичейинде мана мушу кийимди кийет. Ою чийлөрү болсо, айванаттардан, маселен, жалбырактардан алып ушундай чыгарабыз. Тыргагынан да чачып калса жайып кандашпайбыз.